Жалал Абад шаарындагы номер 1 мектеп гимназиясынын башталгыч классынын 10 окуучусун шаардын вице-мэри Руслан Алтымышев кабыл алды. Вице-мэр окуучуларга өзүнүн аткарган жумушун түшүндүрүп, калаада жүрүп жаткан иштер менен тааныштырды. Андан соң балдарга ордун бошотуп берип, ар бир окуучунун оюн укту. Окуучулар белгилүү бир убакытка Алтымышевдин ордуна вице-мэр болуп, өздөрү туш болуп келген көйгөйлөрдү айтышты. Siz hem hakim sözünüzü niyetinizde, o etileğinizde не успели шаарда? Нужно дальше в первую школу построить в Каташин, потому что дальше класс не помещает. Не помещаетесь, да, получается, да? Балдар жаңы мектептер салынып, жолдордо жөө жүргүнчүлөр өтүүчү сызыктардын көп болушун каалашат. Ошондой эле бардык жарандарда тазалыкка чакырган ойлорун ортого салышты. Жолугушуунун алкагында вице-мэр окуучуларды талыкпай билим алууга үндөп, балдарды ата-энесин, мугалимдерин тыңдоого чакырды. Всех я призываю учиться, учиться, еще раз учиться, да? И самое главное, уважать родителей своих, которые вам доверяют, которые вас любят хорошо. И самое главное, слушаться учителей. Вице-мэрдин кабинетине келип, вице-мэр өзүбүздү чувствовать эттик. Азыр биз вице-мэрге ар түрдүү вопростор задавать эттик. Мектеп жөнүндө, шаар жөнүндө, мектептерде парталарды, стулдарды, ошолорду көп болсун деп, жолдор жакшы оңдолсун деп, азыр биз ошо эң керектүү суроолорду вице-мэрге берип алдык. Андан соң жолугушуу жогорку класстын окуучулары менен улантылды. Жогорку класстын окуучуларын шаардын 1 вице-мэри Майрамбек Адылбеков да кабыл алды. Мектептердеги билим берүүнүн сапатын дагы да жогорулатуу сыяктуу сунуштарды айтышты. Суроолорубузду берип, жана ошолорго өзүбүздүн суроолорубузду узатып, так маалыматты алдык, билдик. Ыраазычылык билдиребиз Жалал Абад шаарынын мэрине. Белгилей кетсек, бул иш-чара ЮНИСЕФтин демилгеси менен бүткүл дүйнөлүк балдар күнүнө карата уюштурулду. Окуучу балдар окуу процессине эмес, мектептин. Азиза Пусурманкулова, Бийбек Жумабаев, Жалал Абад.